Жаркынбек Орозбекович, мына эми бир эле сөз менен жооп берсеңиз болмок да. Акча каражаты жетпейт. Элди алдап атасыз кайра эле, баары бекер деп алып, кайра барып мына бүт больницага баргыла, бир күн бир жер барып карап көрсөңүздөр. Эл каяктан канча дарын сатып алатканын көрөсүздөр. Ошондуктан мындай ачык айтайлы, мындай барды бар, жокту жок деп айтсак, жетпегенди жетпеди деп айтайлы, оруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дейт. Биз ошентип ар бирибиз өзүбүздүн креслобуздон коркуп отуруп ушундай күнгө келип атабыз. Раз жетпейби? Жетпейт. Көбөйтөлү бюджетти дегиле. Толук айткыла, мына ошол бүт бөлүнгөн акчанын 13 гана пайызы дары-дармек алганга кетет. Калганы башка жактарга кетет. 13% эмнеге жетет? Негизинен бул мыйзамды долбоорун колдош керек. Мен жана кесиптештеримден суранып кетет элем, анткени буга чейин биздин өлкөбүздө иштеп жаткан чет элдик жарандар жана окуп жаткан чет элдик студенттер бир да милдеттүү түрдө камсыздандыруу полисин алган эмес да. Ошол эле мезгилде биздин чет өлкөдө окуган биздин студенттерибиз алардын мыйзамдарына ылайык нечелеген долларлар менен төлөп алып келишет. Бул мыйзамды колдосок биздин медицинага кыйла салым болмок. Анан мен бир суроом да, Жаркынбек Орозбекович, бүгүнкү күндөгү биздин медицина тармагына бөлүнгөн бюджет биздин конституциябызда, мыйзамдарыбызда жазылган, биздин кыргыз мамлекетинин ар бир жараны бекер медициналык жардам алат деп жазылып турат да. Ошол бюджет бүгүн ошондой биздин мыйзамдарда жазылган так аткарылышына жетеби, жетпейби сиздерге бөлүнгөн бюджет? Айбек Тураталиевич, жалпы жондан 29 миллиард сомдон ашык азыркы бюджетибиз. Ошол эгерде андан тышкары ушул мыйзамды колдоп берсеңиздер, жана 1 миллион 900 миң калкыбыздагы бош калган калкыбызда полистерди сатып алып, кошумча 3 миллиардка жакын акчада кошулса, бул түзмө-түз сиз айткан конституциялык жанагы право на здоровье ошого жолдонмок да. Жакшы билесиз, мына 30 бир категория 30, андан кийин дагы 17 бөлүм бар. Ошол 47, жалпы жонунан 47 категория боюнча бекер алынат. Эгерде полис алса, камсыз алса, ошонун баары бекер. Бирок эми жанагындай сооплата деген дагы бөлүм бар. Ал жагынан ошол кошо төлөм менен бир топ жеңилдиктер алат да. Жаркынбек Орозбекович, мына эми бир эле сөз менен жооп берсеңиз болмок да. Акча каражаты жетпейт. Тура, жетпегендин аркасынан азыр менин көптөгөн кесиптештерим ар кандай суроолорду берип атат, ачык жооп бере албай атасыздар. Эгер ошол медицинага жете турган бизден, өлкөдөн, мамлекеттик бюджеттен толук кандуу бөлүнсө, эгер сиз айткандай жанакы күнкү биз бюджетти карап, божомол түрүнү карап аткандагы өкмөт башчы Акылбек Үсенбекович айткан акча каражаттары бөлүнсө, ошондо кыйла жеңилдик болмок. Ошондо жогоруда мен кесиптештерим айткан көйгөйлөрдүн бардыгын чечилгенге мүмкүнчүлүк түзүлмөк. Азыр эми мен сиздерден жооп берип эле коюңуздар, баягы сунуш катары. Мындай барды бар, жокту жок деп айтсак, жетпегенди жетпеди деп айтайлы, оруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дейт. Биз ошентип ар бирибиз өзүбүздүн креслобуздон коркуп отуруп ушундай күнгө келип атабыз. Раз жетпейби? Жетпейт. Көбөйтөлү бюджетти дегиле. Толук айткыла, мына ошол бүт бөлүнгөн акчанын 13 гана пайызы дары-дармек алганга кетет. Калганы башка жактарга кетет. 13% эмнеге жетет? Элди алдап атасыз кайра эле, баары бекер деп алып, кайра барып мына бүт больницага баргыла, бир күн бир жер барып карап көрсөңүздөр. Эл каяктан канча дарын сатып алатканын көрөсүздөр. Ошондуктан мындай ачык айтайлы, мыйзамды колдоого чакырып кетем баарыңыздар. Рахмат.